Кеттик Кыргызстан барыбыз. Кыргыз жерге эмне жетсин? Кыргыз элге ким жетсин? Кыргызстанга ким жетсин? Кыргыздарга ким жетсин? Кыргыз жерге эмне жетсин? Кыргыз элге ким жетсин? Кыргызстанга ким жетсин? Кыргыздарга ким жетсин? Алга аттан, бол батпактан. Мани бер көп нерсеге билгин душмандан сактан. Тазалыкты сакта, оор иштен качпа, таттыктууну макта. Бизди Кудайым сакта, кыргыз өзүңдү сатпа, өр азабын тартпа, үйдө кечке жатпа, бил Куранды жатка, өз элиңди атпа, кайрылбагын артка, келечекти барта, орта талуу бакта, берилбегин калпка. Жакшы кепке кулак сал, өйдөдөн караба жашка, жардам аяба карыга, жарашсын ишиң алыңа, сүйгөн жумушуңду жаса, жаксын ал жаныңа. Кыргыз жерге эмне жетсин? Таза суу, таза аба. Кыргыз элге ким жетсин? Ак көңүл адамдар. Кыргызстанга ким жетсин? Бул биздин мекен. Кыргыздарга ким жетсин? Элим бул мекен. Кыргыз жерге эмне жетсин? Таза суу, таза аба. Кыргыз элге ким жетсин? Ак көңүл адамдар. Кыргызстанга ким жетсин? Бул биздин мекен. Кыргыздарга ким жетсин? Элим бул мекен. Өркүндөсүн мамлекет, жоголсун бүт палекет, кыймылдасын калкыбыз, жасап кыймыл аракет. Кыргызым чөчпөсүн, жаркырап жанып турсун, душман аттап көтпөсүн, багытын ары бурсун. Досуна кыргыз жош, душманга кыргыз жок, айырма жок, Бишкек ош, бөлүнбө кыргыз бирге бол. Түшүндүр көтөрбө кол, сүйлөгөнгө бар тил, оз тегерене курчап, то жери биз бар абдан коз. Көп булутту батырган, шарыбыз бар абдан коз. Ал Бишкек 312 ар дайым иште, билеги биз жон, бирок жаман ой жок бизде. Бул Кыргызстан 312 кош келгиле. Кыргыз жерге эмне жетсин? Таза суу, таза аба. Кыргыз элге ким жетсин? Ак көңүл адамдар. Кыргызстанга ким жетсин? Бул биздин мекен. Кыргыздарга ким жетсин? Элим бул мекен. Кыргыз жерге эмне жетсин? Таза суу, таза аба. Кыргыз элге ким жетсин? Ак көңүл адамдар. Кыргызстанга ким жетсин? Бул биздин мекен. Кыргыздарга ким жетсин?